Кумтөр Голд компаниянын жетекчиси Бузурман Субанов Кумтөрдүн айым кызматкерлерин 8-март эл аралык аялдар күнү менен куттуктады. Жигиттерден кем калбай, компаниябыздын өнүгүүсүнө өзгөчө салым кошуп жатышкан баардык Кумтөрдүн айымдарына ак эмгеги, талыкпаган мээнети үчүн терең ыраазычылык билдирген Бузурман Субанов жаратылышка жан берген жаз айынын ажайып бул майрамында ар бириңиздерге эң башкысы бекем ден соолук, кемибес бакыт, жаркын маанай каалайм деди. Ошондой эле майрамдык иш чаранын алкагында башкармалыктын төрагасы компанияда иштеген көп балалуу энелерге өзгөчө ызаат көрсөтүп, баалуу белектер менен сыйлады. Үйдө мээримдүү эне, жумушта жоопкерчиликтүү адис болуу бул чоң эркти жана чыдамкайлыкты талап кылган каармандык, чыныгы эрдик деген Бузурман Субанов биздин коомдо аял затынын орду баа жеткис экенин кошумчалады. Эске сала кетсек, Кумтөр Голд компанияде 300дөн ашык айым кызматкерлер, анын ичинен 15 көп балалуу энелер эмгектенет. Айымдар күнүнө арналган салтанат элибиздин жаш таланттуу ырчыларынын коштоосунда жагымдуу маанайда уланды.